Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүү каналынын катталуучулары! Бүгүн 6 ноябрь 2024-жыл. Ош областуна караштуу Кара Кулжа районунун Чалма айылынан мына ушул уй жок болуп жатат, туугандар. Сүрөттө көрүп турганыңыздардай, даана көрүнүп турат. Эгер ушул уйду көргөн, билгендер болсо, экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Жолунда мындай кызыл краскасы менен жазындасы туйн деген убакта жоголгон экен, туугандар. Эгер көргөн, билгендер болсо, малыңыздарга, короңуздарга кошулуп кеткен болсо, кабарлап койсоңуздар, сүйүнчүсү бар. Мына ушул сүрөттө дагы көрүнүп турат, 2825 деген номер биркасы экен. Эгер көргөндөр болсо, сөзсүз кабарлап койсоңуздар, сүйүнчүсү бар. Өзгөн Кара Кулжа группаларына дагы ушул видеону бөлүшүп, бирден лайктан басып коюңуздар. Лайк канчалык көп болсо, видео таралышына жардам берет, бүт региондорго таралат, көргөндөр дагы көп болот. Анан мындай байлап отурган бирөө болсо дагы, сөзсүз байланышка чыгып коюңуз. Андыктан экрандагы номерге байланышып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.